Ассалам алейкум, достор, саламатсыздарбы? Бүгүнкү тартылуучу видео жаш актер, белгилүү таанымал актер, «Чуңкур» сериалынын Ямач Кочобалысы, «Ичинде» сериалынын Мерт Карадасы Арас Булут Ийнемли жөнүндө кыскача маалымат бере кетейин дедим. Стамбул шаарында 1990-жылы 25-августта туулган Арас Булут Ийнемли Стамбулдун технический университетин бүткөн. Бою 1,83 метр. Агасы жана эжеси Орчун Ийнемли жана Эшин Ийнемли. Бул актерду баардыгыңыздар эле тааныйт болсоңуздар керек. Бунун аткарган сериал, кинолору: «Великолепный век», «Марал», жетинчи бөлүмдөгү «Чуңкур», «Ичинде» сериалы жана башка сериалдар, ушуларга катышкан. Кийинки видеодо көрүшкөнчө аман болуңуздар, каналга жазыла кетиңиздер.